Маданият, маалымат жана туризм министри Алтынбек Максутов кызматтан кетти. Маалыматка ылайык, Максутовтун отставкасы туурасындагы жарлыкка президент Алмазбек Атамбаев кол койду. Алтынбек Максутов 2014 жылдан бери министрликти башкарып келген. Жайкы олимпиадалык оюндарда Кыргызстандын намысын коргой турган спортчулардын алгачкы тобу Бразилияга учуп кетти. Алгачкылардан болуп жеңил атлетчилер менен сууда сүзүүчүлөр учушту. Аларды коштоп 80-нчи жылы олимпиадада оор атлетика боюнча чемпион болгон Каныбек Усмонулиев дагы кетти. Нью-Йорктогу Манхэттенде боз үйдөй мейманкана ачылды. Бул мейманканада сүрөткө түшкөн коноктор социалдык тармактардагы баракчаларына сүрөттөрүн байма-бай жүктөшүүдө. Боз үй Нью-Йорк мейманканасынын 17-нчи кабатында жайгаштырылып, тегерегинде жасалма чөп төшөлгөн. Боз үйдөй мейманкананы ачуу идеясы музыкалык фестивалга катышуудан улам болгондугун айтат мейманкананын маркетинг боюнча менеджери. Боз үй ноябрь айына чейин иштеши мүмкүн. Анда түнөө $2000 $3000 чейин. Алмазбек Атамбаевтин кезектеги 4-үнчү ыры чыкты. Өлкө президенти Алмазбек Атамбаевтин кезектеги 4-үнчү ыры жарык көрдү. Анын ыры Нелепые слова деп аталат. Ыр Топташ Продакшн студиясынын YouTube каналына жарыяланган. Өлкө башчысы буга чейин 3 ыр чыгарып, гитаранын коштоосунда аткарган болчу.